Акча жетпей жатса же акча кайдан келерин билбей жатсаңыз, Алланын 99 ысымынын бири Аль Раззак, ырыскы берүүчү Алла деген атын зикир чалышыбыз керек экен да. Күнүгө эртең менен 100 жолдон зикир чалсак, Я Раззак, Я Раззак, Я Раззак деп, Аллахым бизге ырыскы берекесин ачат экен. Анткени Аллахым баардык жандын ырыскысын өзү берет. Ошол Аллахтан: «Э, Аллахым, Я Раззак, мага ырыскыңды адалдан кыл, береке ырыскыңды ач», — деп сурансак, Аллахым бизге ойлогон, күтпөгөн жактан береке ырыскысын жаадырат экен да. Ушул ысымды көп көп зикир чалыңыздар, анткени баардык ырыскы береке Аллахтан да. Аллахтын казынасы кенен. Аллахтан сурансак, Аллахка таянсак, Аллахым бизди ушунчалык кубандырат, сүйүндүрөт. Анткени Аллах, биз кандай аны элестетсек, Аллахым бизге ошондой абалда болот да. Анткени бул Куранда келген сөз: «Пенде мени кандай элестетсе, мен ошондой болом», — деп Куранда да келет. Ошон үчүн Аллахты берүүчү, берешен, мээримдүү деп элестетелик, анткени баардык нерсе Алланын колунда.